Тиана, эмне, булар 1 рубльден? Ооба, чындап 1 рубльдан. Мына көрүп турганыңыз лапша материал, сонун футболкалар. Бир нерсе сатып ала турган болсоңуз, сизге 1 рубльга каалаган, могул жерде каалаган футболкаңызды тандап аласыз. Бул 3 күн болобу? 3 күн болот, суббота, воскресенье. Жетишпей, анан кийин бул бир күндө эле түгөп калбайбы? Көп эле, количество көп, баардыгына жетет. Жетет, а? 3 күн бою жетет? 3 күн бою. Анан видеону чыгаргандан кийин бир күн келгенден кийин түгөп калып, анан дагы элдер сразу негатив жазат да. Жок. Этно футболкалар экен да булар, а? Этно футболкалар. Болгону 1 рубль. Ассалому алейкум, урматтуу Учкунбек каналынын катталуучулары, амансыздарбы? Кадам Москва дүкөнүн биз ар дайым эле сиздерге чагылдырып келебиз. Өтө сонун бир жаңылык болгон үчүн кайрадан эле келип калдык. Бүгүн биз метро Бауманский, бир эле выход, метро Бауманский, Спартакский 19, строение 3. Бул жерде өтө сонун акциялар жүрүп жатат. Кандай акциялар десеңиздер, футболканы болгону сиз 3 күн бою 1 рубльге алсаңыздар болот. Толук маалыматты азыр ичкериге кирип толук берели. Азыр мен жолду бир сыйра сиздерге көрсөтөйүн. Метродон мына бир эле чыгуу, метродон бир чыгуу, светофордон мындай өтсөңүздөр эле, мына жерде остановка көрүнөт. Остановканы бул жакка карай басасыздар. Мекендештер, ушул жерде келгениңизде деле ушул жерде подвал турган болот. Ушул подвалдын ичкериге түшсөңүздөр, алма дүкөнү бар, анан Кадам Москва кийим дүкөнү бар. Бул жердин иштөө убактылары эртең 10дон кечки 10го чейин дем алыссыз иштейт. А толук маалыматты азыр Диана карындашым экөөбүз берели. Урматтуу мекендештер, мына дүкөндүн ичине кирдик. Диана карындашым ушул жерде сиздер үчүн азыр толук маалыматты берет. Андан эмесе баштадык. Ассалому алейкум баарыңыздарга, урматтуу Москва шаарынан мекендештер. Сиздер менен дагы да болсо Кадам Москва кийим дүкөнү, метро Бауманскаядагы магазинибизди сиздерге азыр бүт баарын обзор кылып көргөзүп беребиз. Жана ошондой эле бизде болуп жаткан 3 күндүк акциябыз жөнүндө дагы айтып кетели. Көрүп турганыңыздардай, мына ушул жерде турган сонун футболкалар, этно футболкалар, материалдары болсо лапша. Көрүп турганыңыздардай, мындай бир нече түрлөрү бар. Булардын да бир нече расцветкалары дагы бар. Негизги баалары мурун 990 рубльдан сатылган футболкалар азыр сиздер үчүн болгону 1 рубльга болот. Муну кантип аласыздар? Бизден бир кийим сатып аласыз, сизге бул футболкалар болгону 1 рубльга кошулуп берилет. Любой кийим сатып алса? Любой кийим сатып алса, носкиден башка. Носкиден башка. Мисалы, түбүңүзгө шым алдыңыз, үстүңүзгө 1 рубльга футболка, бул сизге кошулуп берилет. Зато готовый образ. Бул жакта болсо батниктер, брендовый, люксовый качество, өзүңүздөр келип көрсөңүздөр болот. Бул жакта материалдары болсо ХБ, бир нече түрлөрү бар, бүт самый популярный бренддер. Өтө сонун. Бул жакта болсо Ливали, турецкий батниктер. Кааласаңыздар, мындай жакасы жогу бар, кааласаңыздар, мындай жакасы менен болгон, полуклассический. Бул жакта болсо ич кийимдер, носки, ошондой эле азыркы жайкы сезонго ылайыктуу майкалар, Джордан деп көпчүлүгү издегендер бар. А бул жакта болсо мындай болгон водолазкалар, тоже жукалар дагы бар. Азыркы учурда жаан пандан кийин кийсеңиздер болот. Ошондой эле жаңыдан келген футболкалар, тоже полуклассический, спортивный кете берет. Мындай болгон жакасы менен болгон воротниктер дагы бар, однотонный. Так, андан сырткары двойкалар силерге көргөзө кетейин. Бул жакта холодок двойкалары, көрүп турганыңыздардай, булардын дагы бир нече расцветкалары бар, богатый расцветкалар бар. Бул жакта баалары 4500дөн 4900гө чейин. А бул жакта болсо кааласаңыздар, калыңырактары дагы бар. Ошондой эле көпчүлүгү издеген бул мындай болгон залга кийген рашкард, тройка, ошондой эле пять в одномдор. Пять в одномго кандай эмнелер кирет? Футболка, жеңи узун футболка, спортивка, ошондой эле мындай болгон лосинасы жана шортасы. Эгерде кимде ким залга барганы ушундай форма издеп жаткан болсо, Кадам дүкөнүбүздөн келип алып кетсеңиздер болот. Андан сырткары бул жакта дагы готовый образ кылып койгонбуз, отдельно сатып алсаңыздар болот буларды. Бул жакта дагы двойкалар, а бул жакта болсо мындай болгон ветровкалар, Адидас фирмасы, көпчүлүгү мурун сураган ветровкалар. Бул жакта болсо бомберлер, айтор. Бул жакта болсо безрукавкалар, двухсторонний, эки жагы менен тең кие берсеңиздер болот, аябай жеңил, удобный, азыркы жайкы сезонго ылайыктуу. Бул жакта тоже бомбер, ветровка, ошондой эле этно ветровка, өйдөдө турган бүт баардыгы ветровкалар. Баалары 2500дөн 3200, 3700гө чейин болот. Келип көрсөңүздөр болот. Бүт баардык кийимдер именно биздин, кандай десем, стилге ылайыктуу. А бул жакта болсо. Өзүбүздүн этно-черми, чепкен, ошондой эле дагы да болсо полуклассический футболкалар, а бул жакта спортивный футболканын түрлөрү. Бул бир комната. Экинчи комнатабызды азыр сиздер менен чогуу көрөбүз. А бул жакта болсо, көрүп турганыңыздардай, сонун, шикарный мужской бут кийимдер. Эске сала кетсек, Кадам Москва кийим дүкөндөрүбүз бул мырзалар үчүн ачылган дүкөн. Көрүп турганыңыздардай, бут кийимдердин түрлөрү, Анта, ошондой эле Лининг фирмасы. Бизде Лининг фирмасы эң популярный бренд деп айтсак болот. Бул жакта турган, көрүп турганыңыздардай, кроссовкилердин бүт баардыгы чисто оригинал Кытайдын өзүнүн, Линингдин, ошондой эле Анта фирмасынын өзүнүн кроссовкилери, эч кандай копия эмес. А бул жакта болсо, көрүп турганыңыздардай, тоже бул жакта могулар оригинал болуп калат. А бул жакта полуклассический Лоро Пиананы издеген адамдар болсо, Кадам дүкөндөрүбүздөн көрсөңүздөр болот. Бир нече богатый, сонун болгон замш, таза замштан серый, темно синий, черный, бүт баардык расцветкаларын тапсаңыздар болот. Бул жакта дагы, көрүп турганыңыздардай, Жордандардын дагы бир нече расцветкалары бар. Размерлери 40-размерден, 39-размерден башталат, кээ бирлери 44-размерге чейин болот. Бул жакта болсо сумкалар, көрүп турганыңыздардай, спортивный сумкадан баштап, бул жакта полуклассический сумкалар, ошондой эле дорожный сумкага чейин бүт баардык түрлөрүн тапсаңыздар болот. А бул жакта болсо полуклассический шымдар, ошондой эле жайкы сезонго ылайыктуу, дышащий, сонун материалдагы шымдар. Баалары болсо 2700дөн 2900, 3200гө чейин барат. Той сезондогу кийимдер экен булар. Азыр той сезону келди. Көрсөңүздөр болот, жука, жарашыгы да аябай жакшы турат. Расцветкалар дагы бир нече расцветкалар бар. Азыр видеого баардыгын подробно түшүндүрүп кетейин. Бул жакта болсо этно рубашкалар. Кааласаңыздар, бул жакта жука материалдан жаңысы дагы келген, жаңы түрү. Буга чейин только джинсовка болгон болсо, бир нече түрлөрү. Бул жакта новинкалар, дорожный сумкалар, обувь, кроссовки, изилерди издеген адамдар болсо. Ал бул жакта, көрүп турганыңыздардай, джинсылар. Джинсылардын дагы бир нече расцветкалары, түрлөрү бар. Баалары 2700дөн 2900, 3200гө чейин болот. Түстөрү дагы бүт баардыгы 30, 29-размерден 36, 38-размерге чейин болот түстөрү. Булардын, мен силерге көргөзүп жаткан кийимдердин бүт баардыгы бул биздин, кандай десем, мисалы, Москва Кузьминкада дагы. Эки жакта тең бар. Еще эмнеси мындай айырмаланат бизде деген, бизде кийимдер бул биздин стилибизге туура келе турган, ошондой эле бизге жарашыгы жакшы болуп турган кийимдер. Торговый центрде, мисалы, кийим ала турган болсоңуз, Учкун байке либо кыска болуп калышы мүмкүн, либо кең болуп кетиши мүмкүн, ушундай болуп калат. Ошол үчүн эгерде өзүңүздөргө жарашыктуу, сонун кийим алам десеңиздер, лучше биздин дүкөнүбүздөн келип кийинип кетиңиздер. Образдар кылып койсоңор. Образдар бул жакта атайын, эгерде кимде ким кийим тапканы, мындай бир, кандай десем, жараштуу кийим таппай аткан болсо, ооба, келсеңиздер, бизде продавец консультанттар, как положено, сиздерге өздөрү образ тандап беришет. Эгерде келип эле «Мага бир образ керек, мага ушундай нерсе, мен могул жака барам» деп элечи, мисалы, тойлорго бара турган учурларда мына болгон рубашкаларды кийсеңиздер болот. Черный шым менен зеленый рубашка, элестетип көрүңүз, самый богатый сочетание болот. Эгерде өзүңүздөр образ тандай албай жаткан болсоңуздар, келсеңиздер, бул жакта сиздердин стилиңиздерге туура келе турган бүт баардык кийимдерден силерге сонун образ тандап беребиз. А бул жакта болсо жайкы сезонго ылайыктуу мондай болгон, тоже полуклассический, холодок материалдан, жакасы менен, Учкун байке кийип тургандай, спортивный дагы кете берет, полуклассика дагы кете берет, бүт баардыгына жарай берген футболка, батниктер, ошондой эле бул жакта тоже этно рубашкалар. Мына ушул эки комната тең метро Бауманскаяда жайгашкан. Ал эми метро Кузьминкиде дагы бар, өзүңүздөр билгендей. Метро Бауманскаядагы адресибиз Волгоградский проспект, ой, метро Кузьминкиде Волгоградский проспект 111, ал эми метро Спартаковская 19, строение 3 болот Бауманскаядагы точкабыз. Эртең мененки 10дон кечки 10го чейин дем алыссыз иштейт. Телефон номер экрандарга коюп коебуз, адрестерин. Азыр эми ушул баягы 3 күндүк боюнча дагы бир кайта түшүндүрө кетсек. Жана ошондой эле эске сала кетсек, дагы бир жолу кайталайм, 3 күндүк акциябыз бул болот: суббота, воскресенье, ошондой эле понедельник күндөрү. Метро Кузьминки, метро Бауманская, эки точкабызда тең болот. Көрүп турганыңыздардай, 990 рубльдан сатылган лапша материалдагы, мындай болгон чоюлган, сонун качестводагы футболкалар, мындай болгон бир нече расцветкалары менен сиздер үчүн болгону 1 рубльга. Бир нерсе сатып алдыңыз, үстүңүзгө даяр 1 рубльга, почти бесплатно, в подарок футболкалар кетет. Андыктан түгөнүп калганга чейин эртерээк алып жетишип калыңыздар. Урматтуу мекендештер, барыңыздарды ушул «Кадам Москва 2» дүкөнүнөн күтөбүз. Биринчи дүкөнү метро Кузьминки, Волгоградский проспект, 111, эртең мененки 10дон кечки 10го чейин дем алышсыз иштейт. Ал эми экинчи точкабыз метро Бауманский, Спартакская, 19, строение 3. Барыңыздарды ушул 3 күндүк акциядан күтөбүз. Жетишпей калдым дебеңиздер же калбай калды дебеңиздер, 3 күн бою сиздерге буюрса, «Кадам Москва» дүкөнү сиздерге, баарыңыздарга жеткизип бергенге аракет кылат. Көптөгөн мекендештер сыяктуу сиздин да көйгөйүңүз келди чыктыбы? Биз жардам беребиз. Москвадан Казакстанга каттайбыз. Жолго чыгаарда черныйдан текшерип, эч кандай маселе жаралбашына кепилдик беребиз. Биз пересадка өзүбүз алып кирип чыгабыз. Биздин байланыш номерлер: +7 936 264 19 95, +7 901 339 34 35. Авазбек мырза, күнү түнү чала бериңиздер.